Куранда Жараткан Алла Таала: «Биз пендеге кыйынчылыктан кийин ырыскыны ачып, рахматыбызды берип койсок, бул керсейип, текеберлене баштайт», — дейт да. Унутуп калат экен да. Эгерде жакшылыктан кийин кыйынчылык берип койсок, үмүтсүз болуп, бир чекеде отуруп алат дейт. Инсан ушундай алсыз. Инсандын иши жүрүшүп кетсе, текеберликке кетет, шүгүрсүздүккө кетет. Иши жүрүшпөй калса, үмүтсүздүккө кетет. Тарбия каякта? Канчалык дүйнө ачылса, канча ишиң жүрүшсө, ошончолук шүгүр күчөйүш керек да, ошончолук кичпейилдик күчөйүш керек, тескерисинче эмес. А канчалык эгерде ишиң жүрүшпөй, кичине кыйынчылык, Алланын сыноосу көбөйсө, проблема жок, үмүтсүз болуп чекеде отуруп калбай, үмүттү күчөйтүш керек да. Бул жактан шүгүрдү күчөйтүш керек, бияктан үмүттү күчөйтүш керек. Тарбия ушул жерде, сыноо ушул жерде да.